Беребиз улантабыз кадырман телекөрүүчүлөр, түз эфир майрамдык чыгарылыш. Бизде болсо аябагандай сонун коноктор жана сонун маанай менен улуттук оюндарыбызды бүгүн Нооруз болуп аткан соң сөзсүз түрдө улуттук оюндарыбызды дагы ойноп кетүүнү туура көрүп отурабыз. Ал эми студиябызда болсо сонун жаркылдаган конокторубуз бар. Мен бүгүн азыр кесиптештерибиз менен жалпы Сармерден оюнун ойногонго аракет жасайбыз. Ал эми мырзалардын атынан мынакей Эржан тобунун чыган жигити өз айтмакчы баягы Кыргыздын эртеңки элитасы боло турчу, бычакка сап боло турчу, таланттуу, көп кырдуу талант Таңатар мырза менен биз кыздарга каршы буюрса сонун оюн көргөзмөкчүбүз. Эле каршы туруп алган го булар. Анда мен Маржан тобунун суйкаган сулуу бийкечтери менен тааныштырып өтсөм, менин сол жагымдан Беназир, Назгүл, Буефиза жана Нурия. Ай, баракалла. Кош келиптирсиңер. Маанай жакшы, майрамдык маанай. Эмнегедир жигиттер азсыңар? Сазбыз. Же кыздардан коркуп качсыңар? Биз аз бирок сазбыз да. Азбыз, баягы силерге окшоп саны көп, сапаты жок эмеспиз. Биздин кыздар саны да көп, сапаты да бар. Урматтуу Маржан тобу, Эржан тобу, сонун оюн курабыз, майрамдык чыгарылыш тартынбай, даамдардан алып, сонун оюн көргөзгөнгө. Алгач майрамыңыздар менен. Маржан тобу. Жакшы келип алдыңыздарбы? Майрамдык маанай жакшы? Жакшы, Кудай буйруса. Кыздары менен маек куруп атат го чиркин эркек кызы. Кандай келип алдың? Жакшы жүрөсүңбү? Жакшы, аман эсен. Өзүңүздөр. Майрамдык маанай. Буйрса жакшы, сиздердин дастарконду көрүп андан да сонун болду. Анда дастаркондон даам сызып, биздин сүмөлөктөн ооз тийип, жармадан ичип, анда алгач эле сонун бир музыкадан баштайт окшойбуз. Кандай? Баягы кыргызда кыздын затылык, кыр көрүнмөргөн чачылык деп кыздарыбыз сиздерден баштасак, кынакей Маржан тобунун суйкайган сулуулары сиздерден музыкалык чыгарма болсун, анан биз жооп беребиз, Сармерден башталды, энди ачыктап жарыялайбыз. Келиңиздер кыздар. Майрамыңыздар менен анда эмесе сиздер үчүн биринчи насаатырларынан баштап берели. Сөзү элдики, обонун устатыбыз Роза Аманова эжекебизге таандык. Насаатыры деген чыгарманы аткарып берели. Баракелде. Kulak sal, izlede kalgan nasatır. Alay kalkın kulak sal, abalda kalgan nasatır. Jakşı kızga jaman kız, bağı menen tengelip. Jakşı kuşga jaman kuş, bağı menen tengelip. Jakşı salga jaman at, jağı menen tengelip. Irı salgın ıntımak, ıntımağı jok bolso, aldından tayar altın tak. Armanı bolары бергендин, алганы болары бергендин, күнөөсү болары күлгөндүн, күйүтү болары өлгөндүн, акылы кетсе башыңдан, маңдайыңда шор болор, ачуу душман акылдос, ачуу төбөгөн болор. Акыл туса чыкпаса, улуулуктан деп айда, алтынып турса зиркилдеп, сулуулуктан деп айда, эм болбосо айтканың чечендиктен деп айда, агып турса тапканың, аялың болуп не пайда. Баракелде. Акылдуу деп айтабыз, чачылган элдин эптесе, эр жигит деп айтабыз, жогу таштап кетпесе, аргымак деп айтабыз, жегенде жылкы жетпесе. Арманы болар бергендин, алганы болар бергендин, күнөөсү болар күлгөндүн, күйүтү болар өлгөндүн, акыл кетсе башыңдан, маңдайыңда шор болор, ачуу душман акылдос, ачуу төбөгөн болор. Bakıldagan tekeni su geçkende görürmüz, şakıldagan gelindi üç geçkende görürmüz. Menmensingen jigitni jo gelgende görürmüz, geçensingen jigitni do gelgende görürmüz. Aytılgan söz atkan ok, aytılgan soň ayrılbas, kalgan көңүл kaçkan koş, kayılgan menen tabılbas. Ötkön ömür öçkönö, töküngön menen jagılbas. Bak bulut, parışı jayı tak bulut, çeçinin görkü söz bulut, jamanga dönüp gelgende, götөр alбай мас bulut, жакшыга dönüp gelgende, сылык сыпап pas bulut. Азамат карап эмеспи, алтынды бактын киймесе, жаш кыздар кор болуп, жалбар кызын сүйбесе, аял карап эмеспи, алдан бала күлбесе. Ananda tilek tilegin, asa musa kol kalıp, ata dep ыйлап kalbaska.
ачуу, жамандан чыккан сөз ачуу. Артық көркү берметтен, азат көркүң эмгектен. Бүткөн ишке сынчы көп, пышкан ашка жечүү көп. Ат кадырын биле албай, талска сапары жүрбөгөн. Мейлиң ажок, мейлиң хан, өтөсүң бир күн дүйнөдөн. Өлүмдү рызкы, үчүү кыйын адамга, тирүүлүктү кыянат, кылбагыла адамга, кылбагыла адамга. Ай баракелде. Мына ушундай акыл толгон насааттар менен кыздар, бийкечтер баштап берди. Ооба. Бар болуңуздар. 4 кызга тең келем деп жалгыз олтурган Такем өзү эле тең кирет, тең келгенде эп кирет. Ой, азыр таке өзүң бир сого көрөм. Жакшылап жооп берип, мынакей. Кыздар келиңиздер, даамдан тартып отуруңуздар. Эми бул 4 кыздын ырына ойлоп атам, азыр насаатырына жеңи жок атабыздын көк сулусу менен жооп бербесек болот. Баракелде. Анда таке кел. Баракелде. Aşıkmın sizdey perige, ayıt almay sırım demige, adamdımın çağınamay aytırmay bilsen emine. Kızıkam sizdey perige, kıynalam cındap demige, kişini mınca çırkatmay degin oldu, kıynamay bilsen emine. Gülgünde gülgün gümüşün, gülgünde kızdın gülüsün, güyüttü tartıp güyüşün, gündeyim aytçı kim üçün. Güydürüm takır üzgüm çok güygüzüp süyün ümitüm, jark etsen gülgün gümüşümdeki jaro kir kızdın gülüsün. Jalınga düşüp güyüşümdeki jarkınım aytçı kim üçün. Canından aslı çıkkın yok degin oldu, can kızıp süyün ümitüm. Görüşken günüm saltanat, görkümün gün ay jaltanat, görkümün candı göksötüp kömököydün baltamat. Görüşpey kalsam göksulum könöktüp gözden jaştamat, jolukkan günüm saltanat, joduragan kelbetingen jogortum gün ay jaltanat. Jolukpay kalsam ben azir doңol, joşulup gözden jaştamat. Etegeni bildiğin, bilgi bir berip çakırsam belgini kantip gelmeyin. Cahil oldu beles kırdayım, jaşlardan çıkan göksulum, jamalım dögüvırdayım. Jaraşkan perim ekensin degin oldu, jaltanmay karavırdayım. Antaşıp koygun söz üçün men senin acıratıp alarmın. Ey barakelde tangırım ake. Ай баракелде. Башталышы Сонун эң жооп сонун. болду, Ооба. Эми көк сулуу деген биздин чыгармага Жеңи Жок атабыздын Көк сулууңар жооп берет болду экен. биздин көк сулуубуз ооба. Биздин негизи кыздарыбыздын баары эле сулуу. Айта кетчү нерсе, Маржан тобунун мына кыздарынан турган жаңы топ, жаңы курам ооба. Эми эле баштадыңыздар, кыздар чыгармачылыкты комуздук колго алып, мына буюрса кызыл көйнөктү кийип, өзүңүздөр багы бир эки суроо берип андан кийин улантпайлы, кандай дейсиз? Жакшы болот. Анда тавсыккан, бышып калган баягы эрке бала, мынакей өзү да сармердендерди эрке болуп, жакшылыктарда дагы эрке болуп жүргөн Таңатар мырза, анда микрофон сизде. Таңатар мырза, кантип келип калдыңыз ушул Эржан тобуна? Эмне болуп? Эржан тобуна 3 жыл мурун келгенбиз. 3 жыл мурун мектепти аяктап келип, бул жактан Кыргыз Түрк Манас университетине тапшырып, анан ошол устатыбыз Роза Аманова эжекебиз жетектеген Эржан тобу балдардан турган топ бар экенин уктум. Буга чейин Маржан тобун угуп жүрчүмүн. Анан келсем Эржан тобу бар экен.
аябай кубанып. Сиз башында Маржан тобуна келдиңиз беле ошондо? Жок, Башында өзүм эле устаттын тиги немеси шакирт болоюн деп келген. Анан баягы келип Эржан тобуна кирип аябай кубанычта болдук. Ошол жактан ырдатып көрүп, баягы экзамен деп коет орусча айтканда, ошондой менен өттүк. Кудайым буйруса кубанычтабыз, 3 жылдын жүзү болуп калды. Эң соңун кыздар, Маржан тобуна өтүш дагы оңой эмес болсо керек э? Албетте оңой эмес. Бул өзүнө өзү күндөс группа болуп калды. Биз дагы ошол Манас университетине тапшырып, улуу устатыбыз Роза Аманова эжекебиздин колуна өтүп калдык сабак алуу үчүн. Анан мага дагы 3 жылдын жүзү болду. Буюрса таң атар экөөбүз чогуу келип, бир убакта тапшырганбыз. Анан ошентип Маржан тобуна алып калдык тандалып. Баракелде. Жакшы, Беназирдин жобу болду, Назгүл, сиз? Мен дагы ошол биринчи эле Манас университетине келип, устатымдын ошо шакирти болууну аябай самап, эңсеп жүргөм. Анан кийин келип ошо бир жылдай эжиден жакшылап сабак алдык. Анан качан эми даяр болдуңар, эми дагы быш элексиңер, дагы деп сабак алып жүрүп, анан кийин кошулганыма ошо бир жылдын эми жүзү болот. Буйруса. Маржан тобунун кыздарынын аты дагы өзгөчө, заты дагы өзгөчө. Бүйвизам жооп берсин да. Ошол биз деле эжебизден убагында эңсеп, ушул Роза Аманова эжеден сабак алсак экен, өзүнүн ушинтип өзүнө жолугуп, ушундай ар кандай сабак, музыкалык кандай билимин өзүнөн уксак деп аябай тилек кылчубуз. Ошол тилегибизге Кудайым жеткизип, өзүнөн сабак алып, шакирт болуп, андан соң ушул Маржан тобуна өзү биздин качан гана Назгүл айтмакчы бышып жетилген учурда, анан кийин Маржан тобуна кабыл алып, анан ошол кезден баштап өзүбүздүн чыгармачылык жолубузду баштап атабыз. Эң сонун. Нурия. Биз дагы ошо Манас университетине тапшырып, ал жерден Роза эжеге жолугуп, Роза эженин өзүнүн билимин бизге үйрөтүп, кыздар айтып өткөндөй биз дагы бир аз эжеден сабак алып, качан гана толук бир аз даяр болгондо анан Маржан тобуна кошулдук. Буюрса бир жылдын жүзү болот үчөөбүзгө. Бүгүн майрамдык салтанатта көптөгөн жерлерге барып ырдайт болушуңуздар керек. Буюрса. Эң сонун жакшы майрамдагыла дейли дагы. Оюнга улантпайлы кандай дейсиз эркегиз? Бүтүп калдыңыздар го анда, Жооп керек болот. Жооп керек болот. Көксулуудан болгондо дагы жооп керек болот. Эмне деп жооп беребиз кыздар анда? Эмесе Таң атадын көксулуусуна кыздар менен Барп атабыздын Өзгөчөм деген чыгармасын. Жооп берген. Төртөөлөп. Бизбен деле жооп берип коебуз, эми кичине сага дем берип туралы. Я деңиз. Вале. Жалгыздатпай сизди таң атады. Буюрса экөөлөп буюрса. Тең келгенге аракет жасайбыз кана анда кыздар. Bulbulunday özgöçüm
Ей бале. Ержан тобунан Төрт башка өзгөчө деди го чиркиде. Төртөө өзүнчө айтып атышпайбы ар бириси. Жакшы, ошондо Ержан тобунан өзгөчөлөнүп жалгыз келип калган таңатарга Өзгөчөсү, арналды, өзгөчөсү. Анан калган мырзаларга эмне болду деп сурабасак болбоско? Эмнеге таңатар жалгыз келип калды экен? Ержан Ооба, айта кетпесек болбойт. Бүгүн чын эле азыр мына Барпай ака айткандай бүгүн улустун улуу күнү, Нооруз майрамында чынында ар кимибиз ар кайсырге бөлүндүк да. Ачык айтканда, бүгүн да салтанаттар аябай көп болуп, эки балабыз Супарага барса, дагы эки балабыз Кыргыз айылы деген жер бар, ал жерге барса, анан мен жалгыз бул жака келип калыптырмын да. Ошентсе дагы кыздар биригип бардык жака үлгөрүүгө аракет кылып атышат да. Кыздар экичиле жерге барышат да. баракелде, ошентсе дагы кыздарыбызга татыктуу жооп берип атабыз мынакей. Бирок Сары Мерденин оюндун аягында бирөөңүздөр тандашыңыздар керек эми өзгөчө. Анан азыр эми жооп бергенге жараша байттан бери кыздарыбыз Кыздар өзгөчөмдө ырдап атышат. Баягы тердеп кеттим. өзгөчөсү барбы, жокпу деп ырдап атышат. Анан эмесе мен ушу кыздарга жооп кылып, селкиге деген бир чыгарма бар, ошону аткарып коеюн. Жаркылдаба турган маңдайың, жанымдан чыкпай мардайың. Карагыма келет кайталап, карегим аталып калмайын. баракелде. Ажарлың аппак бетиңден, кылгыргана мөлтүр көзүңдөн. Кызыккан башка эле жан тургайдой, кызганам кеделе өзүңдү. Кыйнадың мынча мени неги, кызыгам кынча эле белиңе. Курушат куйкам аябайда, кучактайм десе эле кебирим. баракелде. Түшүнсөң алдым берилип, түрсүлдө жүрөк эзилип. Туудекен сени кайсыл энеда, турасың элден бөлүнүп. Сүйөм деп сүйсөң айт жаным, сүйбөсөң силкип какпагын. Барына тоюп турсам да мен, ак сүйү жактан ачкамын. Тамакка тоюп турсам да мен, махабат жактан ачкамын. Ай, баракелде. Таңатар жооп берем деп жатып тердеп дагы кетти, жүдөп дагы калды. Оңой эмес бекен эмеке. Жакшы. 4 кыз турганда махабат жактан ачкамын деп атат. Бул жагын эми Кыздар өзү болду экен эмеке. Кыздар мындай кылбайлыбы, бир аз Сары Мерден оюну болуп аткан соң бир аз ырга чегинүү жасап, макаллакап болобу, же болбосо жаңылмачпы айтышуудан мындай жакшы элесиң да. Аракет кылабыз. Сага ишенип эле баштап атабыз болбосо. Келиңиздер, жаңылмач айтып көрбөйлү. Анда Беназир баштайт окшойт бизден, Жаңылмачтанбы же макалдан баштайлы? Макалла каптардан баштайлы. Макалла каптан баштап анан кийин эми биз экөөбүз Биз коркпойбуз. Баракелде, анда кыздар баштап бериңиздер макалдан. Эр жигит эл четинде жооп этинде. Кыз үйдө кыл жатпайт. Жайсында пыр жатпайт. Жакшы кыздын башында бермет менен шур ойнойт, жаман кыздын башында какач менен кир ойнойт. Ай, баракелде. Жамандын жакшысы азыраак сүйлөп көп тыңшайт. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз, шакылдаган жеңени үй чечкенде көрөбүз. Назгүл. Имечек болсо бозбалдар сүйгөнүнөн кургалат деген экен. Кыздуу айылдын ит уктабайт деп. Көп сүйлөгөн жигит жүрүп тили узун айылга туш болот. Эй бале. Мына сага байкам. Сүйлөп жүрүп мага окшогон кызга жем болот. Баракелде. Пай. Жакшы эркек Жамандын бир адаты бар, жата калып ат үркүтөт дейт. Жаман атка жал бүтсө, жанына торсук байлатпайт.
Жаман адам мал күтсө жанына коңшу жандатпайт дейт. Баккан эси жарашса корого тайган сак болот, баккан эри жарашса кара катын ак болот. Ай баракелде, ай Жакшы эркек баракелде. аялынын маңдайына шам жагат. Жаман эркек оргазат деген экен. Сөздүн көркү макалда дептир Кыргызста. Уланта. Сөз баккан адам эл багат. Деңиз. Макал жарга барып такалды. Жооп бере көрөлү. 4-5 ойлоп атсаңыз сыранан кантип? Эми жарга барып такалдыңыздар окшойт. Жок, Ошентсе жок, дагы. Жооп беребиз. Жооп беребиз. Убакыт Эркекти бере эр ойлонго. кылганда, кара жер кылганда аял экен. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дейт. Аялсыз үйдөн бороон чыгат. Жаман аял менен Таппасаң сыйып алат. баягындай жаман аял менен хан сарайда жашагыча, ажан аял менен хан сарайда жашагыча, жаман кепеде жакшы аял менен жалгыз жашаганың жакшы дейт. Аялсыз үй суусуз тегирмен менен тең. Баракелде, ушундай Таңатар мойнуңузга алыңыздар, эми барпы? Макалдар келбей калат турбайбы? Жакшы. Жакшы, улантабыз. Анда макалдан мөөрөйдү сиздер алып кеттиңиздер. Ушинтип жаңылмаштан сынап көрбөйлү, кана келиңиз. Сиздер баштап бербейсиздер, кандай? Баштаса баштап берели. Жаңылмаштан анда мен оңой эле жаңылмач айтайын эми 4 кызга. Биринчи оңой бат айтчу эле, шашпай. Биринчи шашпай айтасыз. Жай айтып анан. Тоту топу кийип, топуну ыргытып ийип, тоту кетти го жиркин топтолгон жумуртканы жыйып деп айтайын мен азыр. Иә, бале. Тоту топу кийип, тотун тооканасына кирип, тооктор чочту ийип, тоту кетти го жиркин топтолгон жумуртканы жыйып. Кыздар жол айтып берейин, Дагы бир Тоту топу кийип, топуну ыргытып ийип, тотун тооканасына кирип, тооктор чочту ийип, тоту кетти го жиркин топтолгон жумуртканы жыйып. Ай баракелде. Эми айтып жаткыла. Эми айтып жаткыла. Дагы бир кайта. шашпай. Эреже боюнча 3 жолу кайталайт да. Эми Биз деген Биз жай үчүн- айттык, биз орто үчүн айттык, анан бат төртүнчү айтып 3 жолу айтып бердик эми. Сиздер жооп бериңиз. 4 кыз экен, дагы бир айтып жаткыла. 4 жолу. Тоту топу кийип, топуну ыргытып ийип, тотун тооканасына кирип, тооктор чочту ийип, тоту кетти го жиркин топтолгон жумуртканы жыйып. Ай баракелде. Тоту топу кийип, топуну ыргытып ийип, тотунун тооканасына кирип, топтоп кетти го жумуртканы жийип. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Баса биз телекөрүүчүлөр менен баарлашканды унутпайлы. Биз түз эфирдебиз. Байланышка чыгып калуу тилек, балким кыздарга жардам берсеңиздер да болот. Андыктан чалууңуздарды күтөбүз. 56 Сандар сонун эфир болуп атат менин оюмча. Сармерден телекөрүүчүлөр менен. Жооп бере алдыкпы Таңатар? Жагылмашыңызга. Аяк окшошпой калды. Аяк окшошпой калды. Аракет кылдык, эске алабыз. Ооба. Калыстар эл болсун да, Эл болсун, телегөрүүчүлөр болсун. Сынал катына кол чабынчы. Аракет кылдык, кандай болсо дагы. Бизден ким жаңылмач айтып берет анда кыздар? Дагы бир жаңылмач айтып оңой эле. Каргалар, камыш түбү жорголор деп ким айтат? Жоруп жүргөн киши айтат деп ким айтат? Кишенеген тай айтат. Тай айтат деп ким айтат? Тай энеси дагы айтат деп ким айтат? Баягылар дагы айтат. Мындай сак. Каргалар, камыш түбү жорголор деп ким айтат? Жоруп жүргөн киши айтат деп ким айтат? Кишенеген тай айтат деп ким айтат? Тай экеси бар айтат беле? Жок, биз эми бир кайталамыз, Жок, биз Биназир мындай да. Биз 3 жол эмес 4 жол айтып бердик. Сиз бир эле жол айтып бердик. Жооп бергенге аракет кылып атабыз. Келиңиз. Каргалар, камыш түбү жорголор деп ким айтат? Жоруп жүргөн киши айтат деп ким айтат? Кишенеген тай айтат деп ким айтат? Тай айтат деп ким айтат? Тай энеси дагы айтат, дагы айтат деп ким айтат? Баягылар дагы айтат. Каргалар, камыш түбү жорголор деп ким айтат? Жоруп жүргөн киши айтат деп ким айтат? Кишенеген тай айтат деп ким айтат? Тай энеси дагы айтат деп ким айтат? Баягылар дагы Баракелде. Эми Таамай жооп болду. Таңатар болушунча аракет кылып атат. Маржан тобунун өкүлү болуп жалгыз келип калыптырмын, эми жигиттерди уят кылбай, Эржан тобунун кечиресиздер, уят кылбайын деп. Мынакей айтпадык, мынакей төртөөңүздөргө бирдей жооп берип атат. Баракелде. Буюрса Намыс керек экен. Намыс керек экен. Биз айталы дагы бир жаңылмачы. Бизден дагы бир жаңылмачы. Мен билет болдум экен азыр. Сиз айтып көрбүзсүз? Мынакей. Акыркысы болсун. Жеңил болсун анда. Мен кышта мисте бышпас имиш, бышса мисте кышта эмес имиш. Дагы бир жолу айтып. Кышта мисте бышпас имиш, бышса мисте кышта эмес имиш. Кышта мисте бышпас имиш, бышса дагы кышта эмес. Дагы жок. Эмес имиш. Акыркы ирет кайталап коелу. Оңой, аябай жеңил, эки эле сөздөн турат да негизи. Кышта мисте бышпас имиш, бышса мисте кышта эмес имиш. Кышта мисте бышпас имиш. Бышса дагы кышта эмес. Дагы жок деп атпайбы. Бышса мисте. Кышта Бышта эмес имиш.
кышта мисте Кызда баракелде. кышта мисте бышпас имиш, бышса мисте Кыштай Кыштай эмес. кышта эмес. Шы менен сыңар бирлик айтат. Баракелде. Жакты. Айтор мисте кышта бышпайт экен. Эң сонун жооп болду. Баракелде. Селкеге деп өттү эле жогоруда таң атары барпы? Ооба. Кандай дейсиз? Болот экендечи. Мындай кылалы, убактыбыз тарып бараттыр. Конокторубузда Маржан Ержантованын дагы концерттери бар, салтанаттары бар. Убактыларын кармабай мындай кылалы. Бир кыскача бир кайрык менен чогуу коштошо алабызбы суранып көрсөк. Кандай кылсак? До менен. Оюндун аягында берегетпи? Сармерденибизди сонун бир чыгарма менен жыйынтык кантабыз. Аны эмесе сиздер үчүн Таңатар экөөбүздүн атайын Заманбап айтышыбыз бар. Ой, баракелде, Заманбап, Ошодон кыскача бирден куплет. Бул аябай узун негизи. Анан кыскача кылып кырдап берели. Баракелде, келиңиздер. Andamma gezinge barалы, майда чүйдөң алалы, шашеликчим бар элетиги шамбет доско чалалы, кеч киргенче күбали, кешаны кошуп алалы, даярданып алган соң дароо жолго шашалы. Эй карындаш, ой карындаш. Бозулан, айтканыңа кошулат, эгер келсеге шаңыз, Элмирада кошулат, кылтагынан илинбей, ал дүйүндө отурат, Элмишканы Кешага тааныштырып салабыз, так что давай чочула, Элмишкага барабыз. Ай, баракелде. Ой, жаш жигит. Кыска кайрып. Senin kızın Жигитиң кимге айтабыз кимисин, базар менен кафени таптап жүргөн жигит көп. Акча көрсөң ай берин, аттап жүргөн жигит көп. Эй, жигит көп, ой, жигит көп. Aylanayım selkiler bunun ata sалтын сактайлы. Айланайын жигиттер, ар намысты сактайлы. Selkilerden ayrılıp bu cilik olup kalbaylı. Жигиттерден айрылып, жилик болуп калбайлы. Жакшы обузду эркектен, илдеттерден сактайлы. Жакшы болуш азазда, жаман жолго баспайлы. Жакшы болуш азазда, жаман жолго баспайлы. Ай, баракелде, баракелде, бар болуңуздар. Чыгармачылык элек, убактыңыздарды бөлүп, таңды, майрамды биз менен баштаганыңыздар үчүн ырачып билебиз. Бар болуңуздар. Маржан тобу, Ержан тобу келип бергениңиздерге бүгүнкү күндү жакшы жогорку деңгээлде өткөрүңүздөр. Рахмат, сиздерге да чоң рахмат. Майрамды бизден баштап Майрамыңыздар менен сиздерди дагы жолугуп куттайбыз. Чоң рахмат, сиздер дагы майрамды жакшы тосуп алыңыздар. Таңатар сизге чоң рахмат, Ержан тобунан жалгыз болсо да келип бердиңиз. Ооба. Бар болуңуз. Сармерден оюнубуз ушуну менен аягына чыкты. Кадырман телекөрүүчүлөр, биз болсо берибиздин сапарын сонун музыкалык чыгарма менен улантабыз. Жүрүп, төмингенде жигитти төбөсүнө көтөрүп ай төгөрүптү бел жүрүп. Жүргөндө жигитти, жүргөндө жигитти, жөн жүрбөйт хомобул деп жөлөйтүртү белгилүү. Жөн жүрбөйт хомобул деп жөлөйтүртү белгилүү. Аскар тоонун этеги барып чак болот. Бир атанын балдары алты туган болсо да катташпаса жат болот. Агайныңды жаман деп туган кайдан табылмак, аргымакты жаман деп ай будан кайдан табылмак. Аргымакты жаман деп ай будан кайдан табылмак.
дос эмес, жакташкан дос эмес. Жакшы жаман күндөрдө жардам берип жаныңдаңай жан күйбөсө дос эмес. Тайгак жолдо, тар жолдо, тагдыр тайкы болгондо тамашалап кебай тыбай табалаган дос эмес. Тамашалап кебай тыбай табалаган дос эмес. Ата энеңдин кадырын көзү барда билип жүр. Карысы бар баланын ата энеңдин кадырын өзү барда билип жүр. Кулун бестен өстүргөн эсин тепкен ат жаман, өзү көртөп куйкалап өздөн чыккан жат жаман. Өзү көртөп куйкалап өздөн чыккан жат жаман. Көргөн аксакал кары болот билип жүр. Кары сөзүн капкасал, кары сөзү жаштарга дары болот билип жүр. Эгер кейген көктөн түшкөн пир эмес. Ийилгенге ийилген бала берген кул эмес. Ийилгенге ийилген бала берген кул эмес. Алган жарың айпери хандын кызы болсо да ачанданып кыйкырып айтканыңа көнбөсө сулуу не пайда. Аркан жипти үзгүлүп асоолонгон кез кайда. Аштан тойдон калган соң күлүктүгү не пайда. Аштан тойдон калган соң күлүктүгү не пайда. Кыргыз эли байыртадан Норуз майрамына өзгөчө бир көңүл буруп келген. Дасторконун кенен жайып, ар түрдүү түркүм даамдарга толтуруп, чындыгында бул күн эң өзгөчө күн десек болот. Буюрса майрамдык эфир деп, майрамдык дасторкондо жайып алганбыз. Мынакей сүмөлөк, улуттук тамактарыбыздан чакчакей деп коебуз, мынакей жарма дегеле кадырман коноктор. Бүгін майрамдық маанай аябагандай. Сонун Сары Мерденде дагы аябай кызык оюн көргөздүк. Буюрса конокторду дагы узатып алдык. Мынакей дасторкон жакасына отуруп алганыбыздын дагы себеби бүгүн мынакей Норуз майрамында түркүн тамактар даярдалып, мынакей сүмөлөктөн тарта мынакей баардык улуттук тамактар аны менен катар сонун маанайда дасторкон жасалып, улуттук оюндар дегеле ар бир жерде сонун майрамдык маанай болот деп болуш керек. Ооба, эски жылды узатып, жаңы жылды тосуп, бул күндү тосуп алуунун өзгөчө бир жол жоболору, жөрөлгөлөрү бар эмеспи? Ар бир үй таң эрте туруп, короо жайын тазалап, ушундай бир иретке келтирип, балдар оюн күлкү менен шаң куруп, ойноп, жеңелер казан башында кызмат кылса, ата энелер төрдөн орун алып, өзүнчө бир кыргыздын салты сакталып, бул күндү жаңы үмүт менен, жаңы тилек менен алдыга кадам таштап тосуп алган экен. Мынакей сонун. Окей дегендечи. Жакшы. Сүмөлөк деп атпайбыз, мынакей сүмөлөк дагы мынакей быйылкы жылдын эсебинен биринчи жолу оозтуйуп жакшы ниет, тилек менен кыргыз эли мынакей кайнатса, баягы кайнатып атканда дагы буудайды өндүрүп атканда дагы жакшы тилек менен, аны баягы апаларыбыз чайып атканда дагы жакшы тилек айтып, аны казанга салып атканда дагы ага чейин жети токоч бышырганда дагы дегеле сүмөлөк бышыруу процесси деп коебуз го. Баштан аякка чейин жакшы тилектер менен, жакшы аруу калуу тилектер менен бышкан даам да. Анан кийин сүмөлөк аралаштырып атканда дагы көптөгөн казан боюна келип аралаштырган адамдардын тилектерин айтып, айтор жакшы күндүн башталышы, күн менен түндүн теңелген күнү деп атабыз. Жакшы күндө жакшы тилектер орундалса экен деп жалпы кыргыз журтчулугу, түрк дүйнөсү, боордош элдерибиз бүгүнкү күндө белгилеп жашап атат. Андыктан катарыбызга жаңы кошулган болсоңуздар, барыңыздарды дагы бир жолу улустун улуу күнү Норуз майрамы менен куттуктайбыз. Ооба, улуттук тамак аштар тууралуу бул күнү кандай даамдар даярдалат, алдыда биздин кесиптешибиз айтып берет.